Өз ичине жерде биздеги урунттуу окуялар менен көрүнүштөрдү камтыган Нарын жаңылыктар маалымат программасынан шаршемби күнкү чыгарылышы менен тааныштырып, назарыңыздарда биздин кабарчылар жана мен жазгылуусу Балиева. Саламатсыздарбы алдыңкы мүнөттөргө. Арзан дары мамлекеттик дарыканаларда. Нарында ачылган мамлекеттик дарыкананын иши ийгиликтүү уланып, кайрылгандардын саны өсүүдө. Ошону сурап чыктырып өттүм, ушу аптекага келдим, ушу арзаныраак кет. Сүйүктүү шаарыңа салым кош. Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасы коомчулук тарабынан сунушталган долбоорлорду карайт. Жеке адам эгерде өзүнүн бир жакшы идеясы болсо, ушул долбоорго берсе болот. Элеттеги энергетик деңиз деңгээлинен дээрлик 3000 метр бийиктикте жашап, иштеп эл үчүн эмгегин арнагандар бар. Бишкектен Достук кичи районуна жакын Фрунзе 1 авиабазасындагы тик учактын кыйрашы боюнча ыкчам тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Ага байланыштуу куралдуу күчтөрүнүн абадан кол салуудан коргоо күчтөрүнүн айрым кызмат адамдары убактылуу иштен бошотулду. Мындай чара тергөө иштерин объективдүү жүргүзүү максатында кабыл алынгандыгын коргоо министрлиги билдирет. Эске салсак 17 январда Кыргыз Республикасынын абадан кол салуудан коргоо күчтөрүнүн 23565 аскер бөлүгүнүн аймагында окуу машыгуу учурунда МиГ-8 тик учагы кулаган. Кырсыктан 11 адам жабыркап, балардын ичинен бир аскер кызматкери каза болгон. Жабыркаган 10 адам учурда Бишкектеги ооруканаларга жеткирилген. Ушу тапта аяздуу суугу күч алган быйылкы кыштан жылуу чыгуу үчүн Нарын облусуна жалпы 122000 тонна көмүр талап кылынат. Бүгүнкүгө бюджеттик мекемелердин баарысы отун менен камсыз. Ошону менен бирге эле жеке менчик сектарындагылардын муктаждыктарын канааттандырууда бир кездегидей көйгөй жок. Кырдаалдын мындай жагымдуулугу эң ириде арзан баадагы кара алтындын байма-бай ташылып жаткандыгы менен түшүндүрүлөт. Теманын уландысы кесиптешим Бүлүкбай Шеримбековдун сюжетинде. Нурсейит Төлөгөн уулу театр кызматкери эртели кеч жумуштан бошогону аз келгенсип, кээ күндөрү маданий программалар менен гастролдорго чыгууга туура келет. Ошого жараша өздүк чарбачылыгын жүргүзүп, отун сууну белендеп алууга убактысы өтө эле тартыш. Андыктан ал байырлаган Нарын шаарынын РТС чөлкөмүнө арзан көмүрлөрдүн ташылып келиши ага чоң олжо. Биринчиден, унаа издеп убара болбой, ашыкча чыгым тартпайсың. Экинчиден, мында баарысы таразага тартылгандыктан божомолдомой жок. Былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл дээрлик арзан дагы болуп атат, бир четинен анан кенин болуп атат. Жеке менчик саткандарга караганда бул тараза менен алганда аябай эле утушка ээ болот экенбиз. Биздин эшиктин алдыбызга кап келип мондай түшкөнү эң сонун болуп атат. Элге дагы өздөрү келип каалаганча салып, майдасы болсо майдасын, кесеги болсо кесегинен салып алып кетип атышат. Чынында эле климаттык шарттык ыйла катаал Теңиртоо жерисиндегилерди оту менен камсыздоодо буга чейинки чоң машакаттуу маселелер жок. Тескерисинче көмүр жетиштүү өлчөмдө ташылып, ал кандайдыр бир деңгээлде баалардын төмөндөшүнө оң таасирин тийгизүүдө. Облус бийлик башчыларынын билдирүүлөрүндө кара алтындын кең кесир камдалышына кара кеч менен бирге эле актылар районундагы Турук көмүр кенинде дагы бир мамлекеттик ишкананын казуу жана жүктөп жөнөтүү жумуштары менен алектене баштагандыгы себеп. Ушул экөө тең жакшы иштегенине байланыштуу азыр баардык облустун баардык аймагында көмүр кенин. Анан Кыргыз көмүр ишканасы менен кара кечи филиалы менен атайын сүйлөшүп жүргөн, ушул жерде өздөрүнүн машиналары менен дагы арзаныраак камсыз кылып берүү боюнча дагы көмүрдүчү. Ошонун жыйынтыгы менен азыр Нарын шаарында 200 тоннадан ашык компота көмүр кармап атабыз. Адатыбызча статистикага көз чаптырсак, Теңиртоонун мекендешкен жеке менчик секторундагыларга 92000 тонна кара алтын керектелет. Бүгүнкү анын 80% тиешелүү жерлерге жеткирилип, мурдагыдай ажиотаж деги эле байкалбайт. Ал эми облус борборуна жана кен үстүндөгү Жумгал районуна арзандатылган көмүр базаларынын уюштурулушу көпчүлүктүн көңүлүнө төп келүүдө. Маселен, Нарын шаарына кыш түшкөнү алды канча жеңилдетилген отундун 1000 тоннасы алынып келинген. Мунун натыйжасында кардарлар каражаттарын 1,5 эсеге чейин үнөмдөп калуу мүмкүнчүлүктөрүнө ээ. Көчөдөгү саткандарым үчөөгүн мына тартып көргүлө. 30, 32, 35 килограмм чыгат экен. Бир эле мүшөөгү. Аны 300 сомдон берилип атат.
Жана бочкеси 160-170 эле килограмм чыгат. 5 бочканы 1 тоннада берип атат. А биз жерде мына тараза менен, мисалы үчүн көчөдөн алат 1 тонна көмүрдү 20 мүшөк. 1 тоннада алат. А биз жерден 30-32 мүшөк алынат. Мамлекет жетекчилинин калкты арзан оту менен камсыздоо боюнча жордо аракеттери баанын азыр көптүр төмөндөшүнө түрткү. Мунун натыйжасында Нарын облусунда көмүр наркы өткөн жылдын деңгээлинде сакталууда. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Нарын шаары. Нарында ачылган мамлекеттик дарыкананын иши ийгиликтүү уланып, кайрылгандардын саны өсүүдө. Учурда сатыкка коюлган дары-дармектердин саны миңге жетип, эң керектүү делген дарылардын тизмеси дагы толуктала баштады. Башкы өзгөчөлүк баасынын арзандыгында. Айелита Өмүрзакова алыскы айылдардын биринен мамлекеттик дарыкананы издеп келген. Өмүрлүк жолдошу экинчи топтогу майып болгондуктан ай сайын дары-дармек менен камсыз кылып турушу керек. Жекеменчик дарыканалардын асман чапчыган баасы жалгыз кирешеси пенсия болгон үйбүлөнүн капчыгына бир топ күч келтирчү. Айырмасы аябай эле экен, бир топко арзаныраак экен. Ошо аптекаларды карап отуруп анан ушуну сураштырып келдим да, ал ошо өзүм делечи баасы ылдыйраак болсо алып турганга карап. Ушу көбүнчөсүн дары менен эле жан сактайбыз. Жолдошум экинчи группа индивалид. Анан дарыны аябай көп бат-баттан эле алып турам. Бир алган дарым 2000-3000 миңге чыгып кетет да аяктачы. Анан бияктан ушу алып көрөйүн деп ушуну сураштырып отуруп ушу аптекага келдим. Ушу арзаныраак экен. Эл журт үчүн айрыкча пенсия үчүн өтө жакшы болду. 10 сом болсо да тыгынчык да. 4 долларга алам дарыныча. Мунун алганда дары 4 долларга. 4500-6000, а пенсиям болсо 8000. Көрдүңбү, бүт эле пенсиям дарыга кетчү. Жеңил тигилерге караганда. Мен башта ошо 4000-5000 калсам азыр бир жерден ашып кетсе 2000ге. Алып атам да мага 2000 сом пользу болуп атат. Ишке киргенине 2 ай убакыт болгон мамлекеттик дарыкананын эшиги ачылгандан бери тына элек. Ага жараша дары-дармектердин саны миңге жетти. Эң керектүү делген дарылардын тизмеси дагы толуктала баштады. Кардарларыбыз издеген дарыларды заявка кылып жазып алып, кийинки келгенде уже таап калып, таап берип, телефон номерине чалып уже эмет атабыз да. Дарыларын жеткирип бергенге аракет кылып атабыз. Салыштыргандар болот. 100 сом арзан экен, 60 сом арзан экен деп салыштырып келип, атайын келип алып кетишет. Калкты арзан дары-дармек менен камсыз кылууну көздөгөн мамлекеттик дарыканалар Нарын облусу боюнча 3 ачылган. Алардын бири Кочкор районунда болсо, калган 2 Нарын облустук үй-бүлөлүк медицина борборунун имаратында жана Нарын облустук үй-бүлөлүк медицина борборунун амбулатордук диагностик бөлүмүнүн имаратында жайгашкан. Бул мамлекеттик аптекалар ачылгандан бери жекеменчик аптекалардын да сатылып жаткан дарылар дагы арзандап баштады. Бул дагы болсо ошол мамлекеттик Эламан аптекасынын бирден бир жетишкендиктери болуп саналат. Мындан сырткары ушу 2024 жылдан баштап ФОМС менен келишимдин негизинде арзандатылган дары-дармектер дагы рецепт менен бериле баштады. Жекеменчик аптекалар сыяктуу эле дарылардан тышкары парафармациялар дагы сатылып жатат. Учурда республика боюнча 60 жакын мамлекеттик дарыкана ачылды. Дары-дармектердин түрү 800-дөн 1,5 миңге чейин көбөйдү. Ал эми жакын арада Нарын облусунун башка районуна дагы мындай дарыканаларды ачуу мерчемделүүдө. Норуз Аблаев, Нарын жаңылыктары. Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасы коомчулук тарабынан дагы долбоорлорду күтүүдө. Алгач шаардын өнүгүүсүнө кайдыгер эмес тургундарды кыялдануу, аны максатка айландыруу жана ишке ашыруунун жол жоболорун үйрөтүү менен мыкты идеяларды табышат. Мындай самалык жарандык коомдун демилгеси аркылуу ишке ашырылууда. Коомчулук тарабынан эң мыкты делген 3 долбоорго кайтарымсыз каражат бөлүп берүү каралууда. Кененирээк кабарчыбыз Наргиза Жумадил кызы таанышып кайткан.
Нарын облусу бириктирилген ооруканасында кезерип кезек күтүү бейтаптардын эле эмес, дарыгерлерге да ыңгайсыздык жаратып келет. Оорукананын бөлүмдөрүн тегерегинде жөн гана сейилдөөгө ылайыкталган жайлар жок. Мына ушундай муктаждыктарды ишке ашырууну көздөп келген бул бейтапкананын директорунун орун басары Калыс Талантбек уулу бар. Айтымында ооруканадагы кезектерди табличка менен кабыл алуу долбоору ишке ашса, жарандар үчүн жеңилдиктер болмок эле дейт. Жарандарга алар регистраторторга очередь турбай, то есть создавать этпей, баягы бири-бири менен урушпай, ошондой отуруп эле таблоуна карап ар бир дарыгерге киргизсе деп, ушундай сыяктуу дагы бизде бирок постановление, программа бул ушундай сыяктуу коюлган эмес, бирок өнүгүүсү коюлган да, ушундай сыяктуу может жаңы долбоор эметип Нарын шаарына киргизсек, может Кыргызстан Республика боюнча ал ошо жагып тарап кетиши мүмкүн да. Чет өлкөлүк жарандарга ушу Нарындын эмесин таң каза болчу, мына колору, Нарын суусу бар. Ошондой ар кандай формада. Борбордук Азия университетинин колдоосу аркылуу өтүп жаткан жарандык коомдун демилгеси долбоору аркылуу жергиликтүү бийлик, коомчулуктун өкүлдөрү, студенттер, күч түзүмдөрү, агартуучулар, медицина кызматкерлери катышууда. 2 күн аралыгында дизайн ойлоо методологиясы менен 60га жакын угуучу өз долбоорлорун бериши абзел. Андан Нарын шаарын көрктөндүрүүгө, инфраструктурасын өнүктүргө арналышы кажет. Кызыкчылыктар аябай көп, анткени деген ар бир адам өзүн салымын кошкусу келгенин көрсөтүп жатышат. Анан баш эле аябай жакшы башталды. Биз көптөгөн көптөрдү күтөбүз да мындай. Анткени бул проекттер үчөө эле колдонулса, бирок башкалар дагы келечекте башка донорлор аркылуу колдонуп кетеби деген ойлорубуз дагы бар. 2 күн ичинде 12 долбоор иштелип чыгат деген ойдобуз, бирок жалпы эле ушул 12 эле долбоордо карабастан башка дагы башка элдер, башка калоочулар дагы бул долбоорго өзүнүн бир проекттерин берсе болот, анткени себеби утса ушул 3 долбоорго каржылоо берет, грант катары. Бул жерде эң жакшы жери эч кандай чектөө жок. Мисалы деген бул бейөкмөт уюму болобу же мамлекеттик уюмдар болобу же болбосо жөн эле жеке ишкерлер же жөн эле жеке адам эгерде өзүнүн бир жакшы идеясы болсо ушул долбоорго берсе болот. Ошондой эле мектеп курагындагы балдардын билимин, өзүн өзү өнүктүрүүдө, спорт менен машыгууда оюн аянтчалары Нарын шаарында болгон менен азыраак болууда. Мына ушундай долбоордо балдардын укугун коргоо лигасынын директору Назгүл Турдубекова билдирет. Айтымында бул калаада окуучуларды кызыктырган, өнүктүрөт алган жагдайлар аз. Нарындан жаш балдар келгенде алар айтышат, Бишкекте көбүрөөк, бизге да ушундай болсо жакшы болот эле себеп деген. Нарындагы жаштардын потенциалы абдан күчтүү. Алар ар кайсы нерселерге умтулушат. Бирок эгерде аларга мындай жөлөк болуп, мындай керектүү чөйрөнү түзүп берсе, мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берсе, алар ошо жаштар өздөрү эле мындай жергиликтүү бийлик менен биригип, мындай алдына алып, мындай алып бара турганда алдына чыгара турган бир көйгөйлөрдү чече турган ар кандай долбоорлорду өзүбүз эле иштеп чыкмакбыз дейт. Вы должны уметь продать. Нарын шаарын өнүктүрүү боюнча мамлекеттик жана жергиликтүү маанидеги долбоордук сунуштар жергиликтүү бийлик органдары ошондой эле ишке ашыруу процессине бардык кызыктар тараптарды тартуу болуп эсептелет. Башта айтылгандай окутуу семинарына катышкандар жыйынтыгында шаардын өнүгүүсүнө байланышкан долбоорду даярдашат. Калыстардын сынынан өткөн долбоор үчүн аз эмес каражат бөлүнөт. Наргиза Жумадил кызы, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Кычыраган кыштын суугунда деңиз деңгээлинен дээрлик 3000 метр бийиктикте жашап, иштеп, эл үчүн эмгегин арнагандар бар. Тагырагы Нарын электр тармактар ишканасынын электр эпкери Азамат Тентимиш уулу акыркы 19 жылдан бери Кара Кужур өрөөнүндөгү Кара Кужур көмөк чордунунда талыкпай иштеп келет. Элеттик энергетик ишинен сырткары эзелтеден бери келе жаткан саяпкерлик көнөрдү да аркалайт экен. Анын таптаган аргымактары Нарын облусунун аймагындагы ири аламандарга чабылып байгелүү орундарды камсыздап келет. Өнөрү менен кесибин бирдей алып кеткен кезектеги каарманга кесиптешим Эсенбек Сталбек уулу жолугуп келди. Таңерте атын токуп кезметине даярданып жаткан Азамат Тентимеш уулу Нарын электр тармактар ишканасын Кара Кужур өрөөнүндөгү электр эпкери. Анын бара турчу иш орду тоо арасында болгондуктан ат менен барганга туура келет. Yürüyüş
Güyesi eşikte atın tokup, işke kamdan çatkan maalda jubayı anın bir günge jete turçu azgın kamdaganga girişet. Alar jaşap iştegen aymak deniz dengelinin 3000 metr büyüklükte turgandıktan günümlük jegen azgının basımlı bölügü kaynatılgan et. Daim ale azamat çoğuşta geste öz üsteli üst baldarız menen. Baldarım çoğuyu hazır. Baldar kiçirek keste jarram ol işalçıvız. Hazır bolsa daim öz üsteli yazayız. Bir sutka jumuştu. Azamat kerek çekti. Mal çarbaçılığı gün tüşü öz üstü. Öz üst atkarağız daim. Ama dayar dayar. Jakşı ötüp gel jumuşun, jakşı varıp gel. Bizden kamsan ala. Biz öz üst yazap tırağız. Ben jumuşka gettim ben sen bolsa. Mal salgın özün teyli, ufatın da gülüver, kaldarın. Jakşı varıp gel mi? Baş jakşı durgu. Жыйырма төрт сааттык нөөмөткө камданып келген азаматтын иши көмөк жордондо ага чейин турган кесиптешинен өткөзүп алуу менен башталат. 10 кг андарда эч кандай өзгөрүү жок. Бул кирөздөрүндө теңештик өргөзгөн жок. Самкана жок, 3 кг жок. Бардыгы өз калынды иштеп атат. Ооба, бардыгы өз калынды иштеп атат. Андан соң аймактагы айылдарга үзгүлтүксүз электр энергия жеткирүүгө карата бир күндүк кызматка киришет. Анда ал күнү бою жогорку чыңалуудагы көмөк чордондон карыш чылбай, түзүлгөн кырдаалга жараша аракетин көрүп, көмөк чордондон тынымсыз иштеп туруусуна көз салып турат. Жаан чачын болсо, шамал болсо, ошондой учурларда фидерлер өчкөндөрү кездешет. Анда бизде тиги жерде аварийный сигнал бар атайын, тиги отурган жерибизде. Ош жерден аварийный сигнал чыкканда эмне болду деп бияка курунга келебиз, келип бир сыйра карап чыгабыз, кайсыл фидер өчтү, эмнеден өчтү, кайсы ашты аштап, кайсы эмнеден өчтү, ошолордун баарын карап болгон бүт тактап алып, аныктап алып туруп, андан кийин нарын диспетчерине билдиребиз. Жумуштан чыгары бош убактында өзүм атка кызыгам, ат оюндарына. Азамат көмөк чордондо бир күн бою кызматта тургандан соң 2 күндүк эс алууга чыгат. Анда ал бош убактысын саяпкерлик менен өткөзөт экен. Тагырагы короосунда көк бөрүгө түшчү аттардан тарта тазагандуу сай күлүктөр багылат. Бир күн смен учурумда сменимди өтөп келип, андан кийин үйдөгү чарбачылык менен алектенип, ошол бош убактыды текке кетирбей, ошо ат менен алектенип эч кандай экөөнүн бири бирисине зыяны жок, экөө бир убакта чогуу алып жүрө беребиз. Өзүм смендеги күндөрү балдарыма табыштап кетем, ошо балдарымды үйрөтүп атам. Ошолор аттарды ошолор карап турушат бир күндүк убактымды. Бас сразу. Бас, бас. Аркалаган кесиби энергетик болсо да саяпкерлик өнөрдү кошо ала жүргөн азамат ат таптап эле тим болбостон ал жашаган Чакан айылдын көк бөрү командасынын капитаны. Мындалам командасындагы балдарын маал мал менен чогултуп, машыкканча көк бөрү ойноп турушат. Мындай аракеттер менен тоо коюнунда бул команда облустук, райондук оюндарда бир катар ийгиликтерди жаратып, алдыңкы командалардын катарын толуктап келишет. Эсенбек Сталбек улу, Шамен Болотбеков, жаңылыктар, Нарын району. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун түзүлгөндүгүнүн 10 жылдыгына карата атайын бөлүктүн кызматкерлери арасында волейбол оюну уюштурулду. Бул спорттук оюнга жалпы 5 команда катышып, кызыктуу оюн көрсөтүштү. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө Нарын облусу боюнча атайын операциялык отрядынын кызматкерлери зор тажрыйбага ээ жана алар күжүрмөн кызматтык тажрыйбаларын ар качан бекемдеп келет.
Жарандарыбыздын коопсуздугун камсыздоодо, кылмыштуулукка жана терроризмге каршы күрөшүүдө эл журтубуздун алдында берген антына бек туруп, өз өмүрлөрүн аябай тобокелге салып, ар качан күтүлбөгөн тапшырмаларды так, туура жана жоопкерчиликтүү аткарып келүүдө. Ал эми бүгүнкү спорттук мелдеште жеңген командаларга ардак грамота жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Бүгүн 17 январь Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун 10 жылдык майрамына карата волейбол оюну боюнча мелдешүү болуп жатат. Бул жакта жалпысынан 5 команда катышып жатат. Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын борбордук аппараты, Нарын шаардык ички иштер бөлүмү, Нарын райондук ички иштер бөлүмү, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү жана милициянын кайгылуу күзөт кызматынын өзүнчө ротасынын командалары ошо жалпысынан 5 команда азыр оюн көрсөтүп жатышат. Нарын жаңылыктарынын бүгүнкү чыгарылышы мына ушундай материалдардан турду. Сиздер программаларыбызды Facebook жана YouTube-тагы баракчаларыбыздан да таба аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта көрүшөлү.